Бул эмне деген медалдар, эй? Толтура. Шагырайт го мунуңуз, айланайын. Жалаң бир экен, э. Иште, иште, иште. Бияка, бияка, бабаша. Чыгар, бабаша. Молодец. Азамат. Иште, иште, иште. Азамат. Ассалому алейкум, достор! Биз Бакыт Атаханов агабыздын жаңы салган спорт залына келдик. Ассалому алейкум, Бакыт аке, кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшыбы? Келгиле, келгиле. Ассалому алейкум! Зал кут болсун! Болсун, болсун. Жазы менен кылган эмгегиңиз көрүнүп турат, жөн жатпапсыз. Кудайым буюрса, азыркы учурда Жогорку Кеңешке депутаттыкка аттангандар көп болуп атат да. Ооба. Сиз, кудай буюрса, мына жигиттерди чемпиондукка аттандырып аткан экенсиз. Кантсе дагы кыргыздын желегин желбиретели деп, жакшы ниет менен ушундай балдарды тарбиялап атасыз. Кудай колдосун, аке. Канча бала тренировка кылат? Бизде азыр мурун башка залдарда кылып жүргөндөн көп эле балдар. Азыр эми мынау сал алыс болуп аткан үчүн шаарга. Азыр балдар кылып атышат, бир 15-20дай бала бар. 15-20. Бирок ошонун сборныйда 10 бала стабильно кылышат да. Негизинен азыр тренировка кылдырабыз деп, ата энелер балдарыбызды алып келебиз деп сизге алып келсе, кабыл ала бересизби азыр? Ооба. Учурда кабыл алып атабыз. Бул Бишкек шаарындагы Дордой базарынын ылдый жагында Ленинский деген айыл бар. Ошол жерде Бакыт агабыздын өзүнүн короосунда, үйүнүн короосунда достору менен кыргыз үчүн баягы жүрөгү соккон патриот жигиттердин жардамы менен мына ушул зал быйыл салынды. Бакыт агабыз эрте жаздан бери ушул кыш түшкөнгө чейин ушунчалык деңгээлге чейин жеткирип, бүтүрүп алыптыр. Бакыт агабыз экөөбүз бир айылда чоңойгонбуз. Эми биринчи жолу келип аткандан кийин сизге мына 5000 сом көрүндүк, менин атыман кабыл алып коюңуз. Алла ыраазы болсун. Биринчи жолу келип атам. Алла ыраазы болсун. Майлуу сүттүү зал болсун, чемпиондор чыксын, кыргыздын желегин желбиреткен, дүйнөгө кыргызды тааныткан жигиттер чыксын. Мына жерде бир портердин тележкасы толо турган медалдарды чогултуп койгон жигиттер турат. Кудай колдосун. Арлет инибиз 21инде бойго чыгат деп атасызбы? 21инде, кудай кааласа. Ийгилик болсун, кудай колдосун. Кыргыз элин дагы бир жолу сүйүнтүп койчу, иним, 21инде. Кудай колдосун. Бакыт агабыздын балдарынын медалдары. Мынакей, бул эмне деген медалдар, эй? Толтура. Шагырайт го мунуңуз, айланайын. Жалаң бир экен, э? Биринчи месталар. Үч балаңыздын медалдары да бул, э? Үчөө тең церемонияларга. Грамоталар буякта пачка. Өзбекстан, Казакстан, Тажикстанга барганда, биздин өзүбүздүн Кыргызстанда ушу международный турнирлерде, эл аралык турнирлерде алынган нерселер, чемпионаттарда, Азия чемпионаты, Италиядан чемпион болгондо, анан мына Өзбекстандан, Ташкентте мына курдутту, алтын курду Арлет өзү. Кура. Тиги Эльбрус Вакодон, Ыскул Жемчужныяда алган ременди. Эми кудайым насип этип, олимпиададан алып келгенге, э? Кудай кааласа, кудай кааласа, ниеттер ошол. Биз дагы азыр кикбокс ушу олимпиадага кирип калган үчүн аябай сүйүнүп, кубанычта турабыз. Буюрса, эми балдарды ошол нерсеге нуктап, жакшылап, баягы ишенич менен даярдап, кудай кааласа, алып чыгабыз. Ниеттер ошол. Ниетиңиздерге жетиңиздер.